Тышкы иштер министрлиги кыргызстандыктарды куралдуу кагылышуу жүрүп жаткан Судан республикасына барбай турууга чакырды. Эскерте кетсек, учурда Суданда регулярдуу армия жана ыкчам аракеттенүү күчтөрү куралдуу кагылышууда. Эл аралык басылмалардын маалыматы боюнча учурда кырдаал курч, буга байланыштуу тышкы иштер министрлиги кыргыз жарандарын аталган өлкөдө абал толук турукташканга чейин баруудан убактылуу баш тартууну сунуштайт. Министрлик Судандын аймагында кыргызстандын жарандары катталбаганын билдирет.